رمضان رمضان الخير هل كحبيب قد تجلى. مرحبا، أهلا وسهلا فيك يا خير الشهور. فيك ريحان السلام يستقي منك الكرام. كم علا فيك المقام، فيك نور وسرور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Алхамдулилlah, бул Алла Тааланын бизге болгон дагы бир мээримдүүлүгү. Биздин жашообузда кайрадан Рамазан айы келди. Адамдын жашоосунун эң куттуу мезгил. Адам каалоосу менен качан туулушун дагы билбейт, канча жашоосу бар дагы аны билбейт, анан качан ажал келип калышын дагы адам билбейт, анын колунда эмес. Ошол үчүн бизге Алла Таала ушул куттуу айды дагы бир жолу насип эткен болсо, бул бизге Алла Тааланын өтө чоң мээримдүүлүгү. Ушул жагынан биз баардыгыбыз Алла Таалага шүгүр кылышыбыз керек, ага чын жүрөктөн ыраазычылыкты билдиришибиз керек. Анткени Рамазан айы өтө куттуу ай, анда Алла Тааланын көп көп берекелери түшөт. Адам ушул куттуу айда ар кандай жакшы амалдарды, жакшылыктарды аткарып, Алла Таалага жакындайт, Алла Тааланын жакын пенделеринен болот. Ислам айлары дагы 12 айдан турат, башка календарга окшош. Рамазан айы болсо ислам айларынын тогузунчусу. Шабан айынан кийин ай жаңырганда, жаңы ай чыкканда Рамазан айы башталат. Бул жерде бир кызык нерсе: бир адам үйлөнсө, анан эгер Алла Таала ага уул же кыз берсе, ал дагы 9 айдан кийин туулат. Башкача айтканда, адамдын жашоосу 9 айдан кийин башталат. Адам дүйнөгө келгенде, туулганда анын жашоосу, денелик жашоосу башталат. Ошондой эле адамдын руханий жашоосу дагы тогузунчу айдан кийин башталат. Бул Рамазан айы. Алла Таала Рамазанул Мубарак деп, ошо куттуу ай деп айткан. Бул айдын келүүсү менен чексиз берекелер башталат. Ошол үчүн ар бир момун мусулман бул айда руханий жашоосу үчүн, руханий жашоосунун баардык чокуларына жетишүүсү үчүн аябай эмгектенүүсү керек, жан талашып аракет кылуусу керек, жакшылыктын ар кайсы түрүн аткарып, Алла Таалага жакын болууга аракет кылыш керек. Бул жагынан Куран Кийимди ачып көрсөк, ал жерде бир белгилүү аят бар. Ал айрыкча Рамазан айында көп окулат, көп тилават кылынат. Шахру Рамазан аллази унзила фихил Куран. Рамазан айы, бул айда Куран түшө башталган. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Рамазан айында Алла Таала Курани Кийимди түшүрө баштаган. Жабраил периштеси аркылуу Куран түшкөн. Андан кийин 23 жыл бою Куран толугу менен түшүп болгон. Бул куттуу айда Куран түшө башталган же бул куттуу ай тууралуу Куран түшкөн деп айтса деле болот. Бул Рамазан сөзү ысыктыкты билдирет. Рамазан эки ысык. Адам Алла Таалага моюн сунуп, анын буйруктарын аткарганда, Алла Таала үчүн бир аз курмандык жасап, эртеңден кечке чейин жеп ичуудан оолак болсо, анын денесинде кандайдыр бир ысыктык пайда болот, кыйынчылыктарга каршы бир чыдамкайлык пайда болот, бир туруктуулук пайда болот, бир ысыктык пайда болот, адамда бир руханий күч кубат пайда болот. Орозого тийиштүү же Рамазан айына тийиштүү баардык маселелерди Алла Таала Курани Кийимде өтө ачык жана кеңири баян кылган. Куран менен Рамазан айынын ортосунда бир тыгыз байланыш бар экендигин биз билишибиз керек, ошону биз сезишибиз керек. Алла Таала менен болгон алакабызды далилдоо үчүн: «Эй Алла, биз сени сүйөбүз, сага жакын болууну каалайбыз», ушул нерсени далилдоо үчүн, аны көрсөтүп берүү үчүн Рамазан айында. Бул айнын баардык амалдарынан, ибадаттарынан көп көп пайда алууга аракет кылышыбыз керек. Бул жагынан алганда, эң биринчи биз кыла турган амал бул Курани Каримди окуу, аны тилават кылуу болуп саналат. Ушул куттуу айда Курани Каримге өзгөчө маани берүү, аны тилават кылуу, аны окуу, анын маанилерине көңүл буруу, ой жүгүртүү. Анан Алла Таала эмне үчүн Куранды жиберген? Алла Таала өзүнүн акыркы шарият деп сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ушул куттуу китепти түшүргөн. Эмне үчүн? Мен үчүн бул Куранда кандай кабар бар? Куран менден эмнени талап кылат же Куранга караганда кандайдыр бир жоопкерчилигим барбы, жокпу? Мына ушундай нерселерге ой жүгүртүп, ошондой нерселер тууралуу ойлонуп, анан ушул ниет менен Курани Каримди окуу, бул биздин эң биринчи милдетибиз болуп саналат. Алла Таала Курани Каримде Куранул фажр деп айтылган. Багымдатта, эртең менен Куранды окуу, бул Алла Таалага өтө эле жагат. Алла Таала эртең менен багымдадан кийин, намаз окугандан кийин же ага чейин эртерээк ойгонуп, эртерээк туруп, Куранды эгер адам окуса, тилават кылса, анда бул адамдын бул амал Алла Таалага өтө жага турган амал. Ошол үчүн биз ушул нерсеге маани бериш керек, себеби ошол мезгилдеги тилаватты, ошол мезгилдеги Куран окууну Алла Таала аябай жакшы көрөт. Анан ар бир момун мусулмандын жашоосу, анын түпкү максаты эмне болуш керек? Алла Тааланын ыраазычылыгына жетишүү. Эгер Алла Таала биздин эртең менен багымдардан кийин Куран окуубузду жактырса, анда биз албетте ошол амалды жасашыбыз керек, анткени Жаратканыбызга ошол амалыбыз жагат. Анан эгер ушундай чын ыклас менен, чын дилдан ушул Рамазан айында мен Алла Тааланын китебин окуйм деп, ага ниет кылып, аны баштаса, анда биринчиден ар күнү аны окуу керек. Андан кийин, мисалы, бул дагы Алла Тааланын бир өзгөчө тагдыры. Ал деген Курани Карим 30 парадан турган, 30 бөлүгү бар. Анда эгер Рамазан айдагы 30 күндөн турса, анда эгер адам бир парадан окуса, анда 30 күндүн ичинде Куранды бир катым кылат, аны бир бүтүрүп салат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала ар жыл Жабраил алейхисаламды жиберип, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен ошол кезге чейин түшкөн Куранды толугу менен окуп чыкчу, ошону кайталачу. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кайтыш жылы ал эки жолу Куранды катым кылган, аны кайталаган. Ошол үчүн бул дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү болгондон кийин, биз бул сүннөттү дагы аткарышыбыз керек. Курани Каримди куру окуу эле жетиштүү эмес, аны окуу, анын сөздөрүнө ой жүгүртүү, араб тилинде талаятылуу, Куранды окуу, анан Куранды ээрчишүү, анан Курандын көлөкөсүндө жашоо, ошол негизинде өмүр сүрүү дегенди билдирет. Ошол жагынан эгер адам Куранды мындай терең окуй баштаса, тилават кылса, анда Курани Каримде ар кандай буйруктар бар. Анда ошол буйруктардын баарын бир санап, Алла Таала менден эмнени талап кылат, Алла Таала менден кандай инсан болушумду каалайт, ошол буйруктардын негизинде мен өмүр сүрүшүм керек. Башкалардын укуктары бар, адамдын өзүнүн ак укуктары бар, үй бүлөсүнүн ак укуктары бар, башка мусулман туугандардын бар, башка адамдардын укуктары бар. Тилават кылганда, окуганда мына ушул жактан аны окуш керек. Биринчи окуу, андан кийин аны түшүнүп туруп оку, анын маанисине көңүл буруу. Андан кийин ошол Алла Таала берген буйруктарды биринчи окуу, алар менен таанышуу, андан кийин аларды түшүнүү, андан кийин аларды өзүнүн жашоосунда аткаруу. Мына бул Куранды окуу дегенди билдирет, Куранды тилават кылуу дегенди билдирет. Анан ушул үч нерсе болгондон кийин, анда биз өз максатыбызга жетишкен болобуз, себеби Алла Таала өзүнүн вахий аяны аркылуу мага ушундай буйруктарды берип жатат. Анда мен, Алла Таала мени жараткандан кийин, ал мен кандай инсан болуп жашоо керектигимди ал жакшы билет. Ошол үчүн ал өзүнүн китебинде мага бир иреттүүлүк менен айрым буйруктарды берген. Анда мен ошолордун баарын бир санап чыгып, көрүп туруп, ошого амал кылууга аракет кылышым керек, ошолорду аткарууга мен аракет кылышым керек. Анан албетте бир аз кыйынчылыктар да болот. Айрым туугандарыбыз арабча окууну билиши мүмкүн, бирок ал Курандын маанисин, мисалы, билбейт. Бизде, алхамдулилля, орусчада Курандын котормосу бар, кыргызчада Курандын маанилеринин котормосу бар, өзбекче да бар. Эгерде бир парадан тилават кылсак, окусак, бул жакшы. Бирок эгер толугу менен бир параны окуй албай калсак деле, эч нерсе эмес. Канча окусак, мисалы үчүн, жарым парасын окусак же төрт беш рукуну окусак, анда ошол орусча болобу же кыргызча болобу же өзбекче болобу, Курандын котормосун алып туруп, анын маанисин, Куран сөздөрүнүн мааниси менен таанышыш керек. Ошондо бизге жеңил болот. Албетте, мааниси менен окуганда, анда бул тилават деп саналат да. Эгер, мисалы үчүн, арабча эле окуп алса, анда ал эч нерсе түшүнбөйт. Ошол үчүн айрыкча Рамазан айында биз ушул жактан Куран окууга маани беришибиз керек. Анан ошону окуп, котормосу менен окуу, аны түшүнүп туруп окуу, анан аны жүрөгүбүзгө киргизүү. Анан эгер Куранды ушундай окуй баштаса, анда, албетте, Курандын берекеси менен, Рамазан айынын берекелери менен адам өзүндө бир кандайдыр бир руханий жактан бир зор өзгөрүүнү сезет да. Куран менен кандайдыр бир байланыш пайда болуп калышын сезет. Мен Алла Таалага жакындай баштадым деп ушуну сезет. Мына, жашоонун максаты дагы ушул, адамдын жаралуу максаты да ушул: жаратканына кайтуу, ага ыраазы болуу, ал берген белектер, кут берекелерге ыраазы болуу, шүгүрчүлүк кылуу. И акырындык менен ушундай адам өзүнүн жаратканына болуп калат, ыраазы болот. Жашоосунда эч качан таарынуу пайда болбойт да. Себеби ал жашоосунун ар бир көз ирмеминде: «Аллага шүгүр, Алла Таала мага ден соолук берген, Алла Таала менин жашоомдо кайрадан бир жолу куттуу Рамазан айын алып келди. Анан мен бир өзгөчө бел байлап, Рамазан айынын берекелеринен мен көбүрөөк ошо пайдаланууга мен аракет кылышым керек», — деп ушул сапарды, руханий сапарды баштайт. Курани Каримди окуу же тилават кылуудан тышкары, Куранды жагымдуу үн менен угуу дагы бир өтө чоң берекелүү сооп амал эсептелинет. Мисалы үчүн, азыркы доордо өтө эле жагымдуу үндөр менен Куран окуган видеолор бар. Кайсы бир жагымдуу аудиону коюп туруп, Куранды укса деле, анда бир өзгөрүү пайда болот. Рамазан айында башка китептер бар. Кээ бир адамдар газета, журналды окууну жакшы көрөт да. Мана ушул бар нерселерди токтотуп, Рамазан айында кайра кайра Алла Тааланын сөзүн угууга аракет кылса, анда анын жүрөгүндө кандай бир таза бир өзгөрүү пайда болот. Анда ал өзүндө кандайдыр бир руханийликти сезе баштайт. Анан, албетте, ошол адам менен Курандын ортосунда кандайдыр бир байланыш пайда болот. Анда болду, байланыш пайда болгондон кийин ал ар бир жаңы келген күнү күчөйт. Адам бирөө менен дос болгондо ушундай болуп атпайбы: биринчи таанышат, таанышкандан кийин ошол адамдын кайсы бир сөзү, кайсы бир касиети ага жагып калат да. Анда булардын ошо достук сапар башталат. Андан кийин акырындык менен кайра кайра жолугушу менен ал күчөй берет да. Кудум ушундай Курани Карим менен бир байланышыбыз пайда болуп калса, анда аны ар күнү окусак, аны уксак, анын маанисин ой жүгүртсө, анда биздин Куран менен болгон байланышыбыз күндөн күнгө күчөй берет. Алла Таала баардыгыбызга ушул куттуу айда, Рамазан айында Курани Каримге көбүрөөк маани берип, ага ой жүгүртүп, анын маанисин окуп түшүнүүгө Алла Таала бизге күч кубат берсин. Анан жашообузда ага амал кылууну, аны аткарууну дагы Алла Таала бизге насип этсин. Ва ахиру даавана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.